Мындай Портерди күтүп жаткан биздин көрүүчүлөргө мына эми кезек дагы ушул автоунааларга келип калды. Жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөргө айта кетейин, сиздер Машина KG каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 5-июль 2020-жыл, апта күнгү жекшемби. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарындабыз. Азыр ушул айтылып тургандай эле Hyundai Porter 1, Hyundai Porter 2, мүмкүн болушунча көбүрөөк тартканга аракет жасаймын. Сиздерден видеолорубузга класс басып, комментарий калтырганды да унутпаңыздар. Жана биз розыгрыш жасап атабыз. Бул эң башкы байге болуп, бул Honda Accord, 2006-жылы чыгарылган, жана ошону менен кошумча телевизорлор, телефондор жана акчалай белектер дагы бар. Оюндун шарттарын, эрежелерин биз атайын видео чыгарылыш жасаганбыз, ошол жактан толук маалымат алып алсаңыздар болот. Ал үчүн азыр видеодо чыккан ссылкага карап, подсказкага карасаңыздар да болот экранда. Ал чыкпаса, бул биздин YouTube баракчабыздын, расмий баракчабызга кирип, ошол жакта видео пункту басып, видеолордун арасынан көрүп алсаңыздар болот. Могу Портер 1ден баштай берели анда. Бир скаттуу, анда фарлары линзовый экен, туманниктери дагы кошулуп, 2007-жылы чыгарылган, баасы 350 миң сом. Ээсинин байланыш номери. Ээси бул жакта экен. 310 миңге сураптыр эле, бербептир ээси. Пробеги 420 670 километр көрсөтүп атат. Портер 2, 126 CRDI, 2011 жылы чыгарылган, объему 2,5, баасы 500 канча дедиңер? 550 миң сом. Нарашка жокпу? Нарашка жок экен, а? Пробегин көрсөтүп коелу. 196 962 километрди көрсөтүп атат. Мына кардарлар келип, буга дагы кызыгып көрүп атышат бул автоунааны. Комментарий сөзсүз калтырып туруңула, мен мүмкүн болушунча баардыгын окуп, баа бергенге аракет жасаймын. Жана комментарийде бир көрүүчүбүз мындай калтырып кеткен экен: силер арзанын көрсөткүлө, арзан айтканды соодалашып мындай кылгыла деп, силерди карап туруп машина базардагы ошондой бааны коет деп. Биз, урматтуу көрүүчү, калыс түрдө гана эле айтылган жана жазылган бааларды эле көрсөтөбүз. Биздин канал ушундай эле эрежелерди көрсөтөт жана бааларга биздин канал базар баасына өтө таасир бере албайт. Урматтуу тууган, мындай кичине ойлонуп туруп жазып жүрүңүздөр. 1999-жылы чыгарылган, баасы 400 миң сом. Ээсинин байланыш номери. Салону өзү. Машинанын бааларын көтөрүлүшүнө мен өз жеке ойлорум: бул биринчиден, ушул растаможканын көтөрүлгөндүгү, бажы төлөмдөрүнүн, экинчиси, бул сезондогу көрүнүш деп ойлойм. Бул үчүнчүсү болсо, ошо доллардын дагы көтөрүлгөнү дагы таасир берип атат. Нары ушундай болуп көтөрүлүп атат. Мурда, мисалы үчүн, моундай Портерлер 300 миң деп турса, азыр 350 миң деп турушат. 2001-жылы чыгарылган, ээсинин байланыш номери. Мынандай шатты дагы бар экен. Hyundai Porter 1 сыртынан жакшы көрүнөт. Мына көрүп турасыздар, дорожкасы борттун ичинде жыйылып турат. Кандайсыз, түзүздарбы? Мынакей салондун ичи. 2002-жылы чыгарылган, объему 2,5. Ээсинин байланыш номери көрсөтүлүп атыптыр. Азыр 12 сурап көрөбүз. Баасы 420 миңби? 70. 70 миң сом деп атат. Байланыш номериңер кандай? 0777. 0777. 11 12. 11 12. 97. 97. Урматтуу көрүүчүлөр, сиз сатылган машиналарды баягындай тартып коюңуздар деп суранып калат элеңер. Мен мүмкүн болушунча тарткан аракет жасаймын. Тартылган но Портер 1 сатылыптыр, наращкасы бар. Мамлекеттин номерин көрсөтпөй эле коеюн. Сатылган 350 000 сомго сатылды, а 1997-жылы чыгарылган, бирок чындап эле абалы дегеним жакшы. Жылы жаңыраак анча мынча Портер 1лерден көрө абалы жакшы экен. Портер 1, наращка бар, 1999-жылы чыгарылган, объему 2,5, айтылыш баасы 350 000 сом. Борттун ичи, салонунда бир мындай кыскача көрсөтүп коелу. Портер 1, 2002-жылы чыгарылган, наращка бар. Келгенине бир жыл болуптур. Баасы 550 миңби? 550 миң сом деп атат айтылыш баасы. Салонун да көрсөтүп коелу. Пробег өзүнүкү окшойт, а? Сүрүлгөн эмес. 523 508 километрди көрсөтүп атат. Портер 1, будка, бир скаттуу. 2006-жылы чыгарылган, объему 2,5, баасы 350 миң сом деп атат. Айтылыш баасы. Портер 2, 126 CRDI, 2009 жылы чыгарылган, объему 2,6. Наращка барбы же жокпу? Жокпу? Баасы 600 миң сом. Дагы ушундай эле Портер 126 CRDI, 2010 жылы чыгарылган. Ээсинин байланыш номери көрүнбөй атса, ооз эки айтып коеюн: 775 05 05 03. Бунда наращкасы жок, баасы 600 миң сом. Портер 2, интеркулер окшойт, а 2000 интеркулер экен. 2004-жылы чыгарылган, объему 2,5, баасы мына 470 миң сом. Наращка барбы? Наращка үйдө да. Наращка үйдө, бирок кошо бересиз да, сатылса кошо берем дейт. Азыр жогоруда көрсөтүлгөн портерлерди могу негизги дарбазадан киргенде эң төрүндө турабыз. Эң төрүнөн могу ашканалар чыгат. Ашканалардан сол тарабына карасаңыздар, ушул жакта портерлер дагы турат. Эми биз мынакей өзү негизги катар, портер катары бул жакта. Бул жактан дагы маалымат алып, сиздерге чагылдырып кетебиз. Портер 1, жылы канча? 1996, объему 2,5, привозной мотор басылган дейт ээси. Байланыш номерин көрүп атасыздар. Баасы 350 миң сом. Наращка барбы же жокпу? Наращка жок экен. Берем. Портер 1, наращка бар. 1999 жылы чыгарылган, объему 2,5. Ээсинин байланыш номери могу фломастерден кичине башкачараак көрүнүп атышы мүмкүн, сиздерге ооз экиде айтып коеюн: 778 80 05 09. Боло турган баасын айтып атат 340 миң сом. Баллондору жаңы, мотор жакшы. Мотору жакшы, баллондору жаңы коюлган дейт ээси. Пробеги 218 миң километрди көрсөтүп атат. Портер 1. Нарашка барбы же жокпу? Нарашка жок экен. 2000-жылы чыгарылган. Ээсинин байланыш номери могу жогоруда көрсөтүлгөн Билайн номерде 779 59 69 16. Баасын да жазып койгон, 350 000 сом. 350 000 сом. Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2003 жылы чыгарылган, объему 2,6, ээсинин байланыш номери. Баасы 420 миңби? 420 миң сом деп атат. Мына бортунун ичи. Ушу жанында турган дагы бир Портер 1, нарашка бар, бунда борттун ичинде жыйылып турат, спальный бар экен. 2002 жылы чыгарылган, ээсинин байланыш номери 776 25 25 25. Мынакей нарашкасы. Салону. Баасы канча деп атасың эми? 450 миң. 450 миң сом. Портер 1, нарашка бар, спальный бар. 1998 жылы чыгарылган, объему 2,5. Ээсинин байланыш номери. Баасы 350 миң сом деп атат. Hyundai Porter 1. Мынандай кичине өзгөчөлөнүп турат, сыртынан да көрүп турганыңыздардай. Мынандай защитный дуга, рессору бар экен, бийигирээк болгон, а, коюлган мына. Кошумча рессор коюлуптур. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Запасной баллон дейт. Могу жагында нарашка коюлган. Салон ичи. Мотор май жебейт. Мотор май жебейт дейт. 2002 жылы чыгарылган, объему 2,7. Ээсинин байланыш номери. Баасы 470пи? 470 миң сом деп атат. Айтылыш гана баасы. Мотору привозной басылат. Портер рефрижератор же муздаткычты көрүп калсаңыздар, тартып коюңуздар дегенсиңер. Комментарийде мынакей көрүп калдык. Портер 2 123 CRDI, термобудка рефрижератор менен. 2007 жылы чыгарылган, объему 2,5, ээсинин байланыш номерлери. Азыр жайдын күнүндө ысыкта аябай ушундай суроо талап бар автоунаа деп ойлоймун. Азык түлүк ташыганы, балмуздак ташыганы аябай жакшы. Салондорун да көрсөтөлү эми. Баасы 550 миң деп атат дедиңизби? 560 сом. 560 миң сом. Hyundai Porter 2 126 CRDI, 2012 жылы чыгарылган, краска жеген эмес. Ээсинин байланыш номери 550 00 06 01. Нарашка жок, а? Нарашка жок. Өзү нарашканын баягындай болт кадала турган изи деле жок экен. Коробка автомат. Отургучтары айдоочу жакта могу жеринде жарылган жери бар экен, бир эле ушул. Пробеги 407 563 километр көрсөтүп атат. Калган жагы салон таза эле, жакшы. Баасы 650 миң сом. Мынандай. Машинада кагазы жок экен, маалымат кагазы азыр ээсинен озеки эле айтып сурап берип билип бере беребиз. Портер 2 дубль кабина, интеркулерби? Интеркулер экен. Нарашка жок, а? Жылы канча? 2004. Объему 2,5 болуш керек. 2,5, 2,6. Так, баасы канча болуп атат? 500 кемиде. 500 миң кеми бар. Телефон номериңер? 73 менен. 773 13 13 97 13. 97 13. Бир менен бар бул. Ага. Мынакей салон ичин. Ключтө шерик алып кетип калыптыр дейт. Ошо мынандай кылып көрсөтүп кое берели. Портер 2. Андай астына кыш коюп коюптур, ошого бийигирээк көрүнүп калыптыр. Машина 2008 жылы чыгарылган, объему 2,6, 126 CRDI. Ээсинин байланыш номери 555. 94 50 08. Кабинанын үстүндө багажниги бар, наращка бар. Машина KG каналы. Пробеги канча болот? 306 120 километр көрсөтүп атат. Баасы 650 миңби? 650 миң сом. Портер 2 126 CRDI, наращка бар. 2005 жылы чыгарылган, объему 2.5. Ээсинин байланыш номер 555 54 54 96. Машина KG. Салон көрсөтүп коелу, кондиционерди иштетип койгон окшойт. Пробеги 269 400 километрди көрсөтүп атат. Баасы канча деди эле? 530 миң сом. Портер 2 133 CRDI. 2015 жылы чыгарылган. Ээсинин байланыш номер 555 53 24 53. Краска кылынган эмес экен. Родная краска деп турат. Кореядан келген, акыбал ушул экен да. Эчтеке кылбапсыңар. Качан келди? 2019 аягында келген. 2019 декабрда келген дейт. Номер алынганда 5 күн болду. Номер алынганына 5 күн болуп тур. Эмне, алып келип эле кармап тургансыңарбы анда? Үйдө турган. Үйдө турган дейт. 5 күн болду. Супер салон. Супер салон дейт. Мультируль жана бунда 133төрдө дагы бир айырмачылыгы алты ступка болот, механика коробкасы. Мынандай алдыңкы баллондору мындай литый диск экен. Баасы канча болуп атат эми мунун? 670. 670 миң, кеми бар дейт. Портер 2 126 CRDI, наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2010 жылы чыгарылган, объему 2.5. Ээсинин байланыш номери 999 коду менен 97 92 52. Отургучтары жакшы, жыртык жарака жерлери жок. Бул бирден бир себеби машинанын кыйналбай жакшы жүргөнүнүн. Кээ биркилер айтып калат комментарийде, отургучтарды алмаштырып койсо деле жакшы болуп көрүнүп калат деп. Мындай эми заводской таза отургучтарды деле табыш кыйын өзү. Так, баасы эми канча болуп атат? 670 миң сом деп атат.